Ош шаарынын Аскар Шакиров көчөсү. Жолдун тардыгы автоунааларга кооптуулукту жаратуу коркунучу күч. Көчө эки багыттуу болгон менен унаа тыгындары жогору. Буга жолго карай башаламан курулган соода жана тейлөө жайлары себеп. Мындан сырткары эл баскан тротуарлар урдалып, адамдардын өтүүсүнө тоскоолдук жаратууда. Тротуар деген жок. Жолубуз абдан тар, эки машина өткөндө сөзсүз түрдө бир мындай аябай кооптонобуз да, биз абдан кооптонобуз да. Ушунчалык кооптуу жолубуз тар негизиненчи. Ошондуктан биз мэрияга бир канча жолу ушул темада кайрылдык эле, бирок эч кандай жыйынтык жок да. Өтө тар мына көчөлөр биздики. Бул жерде частар бар, бул жерде повороттор бар. Повороттон бул жактан келе айтканда наркы машиналар көрүнбөйт. Анча-мынча жаш балдарды мындай неме болуп кетип атат. Жаш балдар коркунучтуу. Бул көчөдөгү көйгөйдү чечүү үчүн Оштун жетекчилиги кыймылга келе баштады. Жакында кала башчысы автоунаа тыгындарын азайтуу максатында жолду толугу менен реконструкциялоону тапшырма берди. Тиешелүү мекеме көчөнү кеңейтүүнүн аракетин баштады. 2,5 метри бул эки тараптан тротуар болот. Узундугу 2 километр 300 болот. Бул жерде дарактар көп. Дарактарга 489 тип дарак каралган. Бирок даракты биз кыябыз, бул эски. Дарактар эмне үчүн кыябыз? Дарактар бүгүнкү күндө тротуардын, жолдун тамырлары чыгып, жолдорду бузуп атат. Ошондуктан жаңы көчөт, жаңы отургузганга биз азыр проектке киргизебиз. Жолдун узундугу 2 километр 300 метр, турасы 20 метр болуп кеңейтилет. 4 тилкелүү курула турган жолдун курулушуна жакында тендер жарыяланат. Анын сметалык баасы 70 миллион сом болуп, жолдун сапатына өзгөчө көңүл бурулат. Ал каражат шаардын бюджетинен бөлүнмөкчү. Коомдук транспорт токтоочу аялдамалардын алмаштыруусу ошондой эле кеңейтүүсү каралып жатат. Жолдун жалпы узундугу 2 километр 300 метр, жолдун кеңдиги 20 метр. Ал эми автоунаа жүрүүчү жолдун узундугу кеңдиги деген 16 метр, эки жагынан 2 метр 35 сантиметрден жөө жүрүүчү тротуарлар, ошондой эле 75 сантиметр жолдун эки жагындагы ирригационный системалар, бул арыктар алмаштырылат. Ошондой эле жолдун эки жагында 1 метрден жашыл зонасы каралып жатат. Мэриядан билдиргендей, ишти баштоодо көйгөйлөр бар. Жер астындагы коммуналдык байланыштарга тиешелүү түтүкчөлөрдү алмаштыруу көп каражатты талап кылып жатат. Бул боюнча тиешелүү кызматтарга кат жолдонуп, долбоор чийиле баштады. Бизде эң көйгөйлүү маселе бул суу түтүкчөсү бар экен. 150 бул таза суу өткөн жолдун ортосунан ушул түтүкчөлөргө 40-50 жыл болуптур. Ушуну алмаштыруу. Ал каражат өтө эле чоң болуп атат. Эгерде биз материалдын өзүн эсептегенде 5 миллион 700 барып атат. Эгерде проект менен иштей турган болсок, 9-10 миллиондун тегерегине чейип кетет. Биздин жолубузга анда акча каражаты аз болуп калды. Шаардык мэриянын быйылкы жылдын планында башка жолдорду оңдоп, асфальт төшөө каралган эмес. Буга республикалык бюджеттен каражат бөлүнбөгөнү себеп. Ал эми жолдорду жамоо иштерине жылдагыдай эле 10 миллион сом каралган. Бул ямочный ремонттоп коебуз. Ошол иштерине быйылкы жылы 10 миллион акча каражаты бөлүнүп, бул иштер аткарылат. Андан сырткары Навай көчөсүндөгү көпүрөнү, аварийный көпүрөнү быйыл азыркы күндө бир 60% бүтүп калды. Кудай буюрса алдындагы бир июнь айларына тапшырабыз. Ал эми Шакиров көчөсүн бүгүнкү күндө биздин план боюнча кыш мезгили келгенге чейин бул ремонттон өткөрүп, колдонууга берүү пландаштырылып жатат. Шаар мэри Таалайбек Сарыбашевдун буга чейинки Ленин көчөсүн реконструкциялоо боюнча планы каржылык маселеден улам кийинки жылга калтырылган. Эскерте кетсек, адистер шаардагы жолдордун 80% толугу менен оңдоп түзөөгө муктаж экенин айтышат. Ажыбай Пайздин уулу, Кудайберди Дыйканов, ТМЖ жаңылыктары.